Достор, салам! Бүгүн 29-июль 2025-жыл. Биз азыр Камаш айылындабыз. Камаш айылында моундай асфальт басылып атат буюрса. Жол — экономиканын күрөө тамыры деп айтылат. Өнүккөн жол инфраструктурасы калктын жашоосун жеңилдетет, ишкердикти жандандырат, аймактарды байланыштырат. Жакшы жол — өсүшкө, өнүгүүгө жана биримдикке алып барган жол деп айтылат. Мына ушундай Камаш айылында, Бакан айылынын, ошо Айтматов району, Кара Буура айыл өкмөтүнө караштуу Камаш айылында бүгүнкү күндө асфальт басуу иштери болуп атат. Мынакей, достор. Эми негизи мунун сапаты кандай экенин биз адис болбогондон кийин билбейбиз, бирок ушул жолдун басылып атканына бир кубанычтуу кабар болуп атат да, ошого сүйүнүп атабыз. Негизи эле ушул айыл өнүксө, өлкө өнүгөт деп айтылат го. Айылдарда ушундай иштердин болуп жатканы жүрөк сүйүндүрөт. Мынакей, достор, мындан дагы жакшы өсүп өнүгүүлөр боло берсин. Ассалому алейкум баарыңарга! Жакшы иштерди жайылталы деген максатта видео тартып бөлүшүп калам го. Мына, бүгүнкү Камаш айылындагы басылып аткан, менин аркамда калат, ушундай жакшы болуп атат. Негизи бул айыл Бакай ата менен ошо Айтматов районундагы байланыш турган жол деп айтсак болот да. Бул ушул жол аркылуу мындай чыгат, ал ошол Бакай ата району, ошо Боотерек айылына караштуу айыл аймак болуш керек. Ошол, достор, ийгилик болсун баарыңарга! Ассалому алейкум! 29-июль 2025-жыл, биз Камаш айылындабыз бүгүн.